Жаңы Ош базар бүтүп атыптыр, караңыздар. Могул аэропорттун жолу, баарыңыздар билесиздер. Мынакей, Жаңы Ош базар бүтүп атыптыр. Жана сырты стеклянный болуп, бул эми жанагы современный, заманбап болуп салынып атат да. Ушул эле жерде, баарыңыздар билесиздер, ушул эле жерде, то есть айтайын деген, мынакей, могул Ош базар, могу салынып аткан, сырты жасалып аткан Ош базар. Ушунун жанында, мынакей, могул жерде Кут компаниясынын Түндүк 1 деген турак жайы бар. Мынакей, булар дагы, кудай буюрса, өзү негизи алты этаждуу домдор, азыр ошол алты этаждары тең туруп бүтүп атат. Мынакей, сырттары жасалып, айнектери салынып бүтүп атат. Айтайын дегеним, ушул жылы бул үйлөрдүн ключтөрү берилет, ушул жылы Ош базар бүтүп ишке кирет. Азыр алып калсаңыз, Ош базар бүтүп ишке киргенге чейин, бул үйлөр бүткөнгө чейин, азыр могу үйлөрдөн алсаңыз, наличкага квадратын 900дөн наличкага сатып алсаңыз болот, аябай жакшы, арзан баада. Эртең Ош базар бүткөндөн кийин, үйлөр бүткөндөн кийин бул үйлөрдүн баасы потолок болуп кетет да, алыш кичине кыйыныраак болуп калат. Ошондуктан жазыңыздар, туугандар, биз сиздерге жакшы варианттарды кылып беребиз. Мынакей, могул трасса Фучика көчөсү, бул аэропорттун жолу. Азыр Бишкекке, то есть Бишкекке дегенде жанагы шлагбаумга примерно 5 мүнөттө жетсек болот. Могул жерде Кут компаниясынын офиси бар, баарыңыздар билесиздер. Мынакей, сатуу бөлүмүнүн адиси Кут компаниясы. Мен ушул офиске бөлүнгөнмүн, ушул жердемин. Келе бересиздер, жакшы квартираларды карап, договор түзүп беребиз, кудай кааласа. Мынакей, байланышыңыздар.